Достор, 8 сотых ушул жер аянты сатылат. Пустой, суу, свети бар, эң негизгиси тоого жакын, абасы таза, салкын жайда. Бишкек шаарынын өйдө тарабы, Таш Мойнок айылында, так дареги Здоровый труд көчөсү, 18-дарек болуп калат. Ушул фактически 8 сотых, документи боюнча 6,5 сотых жер аянты шашылыш түрдө 75 000 доллар кеми бар деп сатууга коюлду. Бул дарекке келүү үчүн Южный магистраль менен 7-апрель көчөсү же болбосо Алматинка проспектинен өйдө түз чыгасыздар Беш Күнгөй. Беш Күнгөй айылынан өткөндөн кийин Таш Мойнок айылынын кире бериши биринчи повороттон оң тарапка, батышты көздөй 400-500 метр жүрсөңүздөр, Здоровый труд көчөсү, 18-даректе ушул жер аянты жайгашкан. Документи боюнча 6,5 сотых экен, кызыл китеби колдо, договор купля продажасы колдо, суу, свети бар. Анан бул жагына ушу эски жанакы союз мезгилинде курулган жыгач үйлөрү бар экен. Эми булардын баардыгы под снос. Жер аянты тегиз, туура формада, узунунан 42,5 метр, туурасынан болсо 18,5 метрлик ушул төрт жарчы туура формадагы жер аянты сатылат. 75 000 доллар, анан аз маз түшүп берем дейт. А так болор жерин айтып койдум дейт. Кыскасы, жер алам дегендер болсо, тез чалып сүйлөшөсүздөр. Өтө сонун бааны койду, 75 000 доллар, аз маз кеми бар дейт. Мына бул жагында алмуруттары бар экен, жаңгактары бар экен. Кыскасы, төрт чарчы тосулган, өйдө тарабы забор менен, ылдый тарабы кошуна жагы, бул жагы пескоблок менен тосулуп, кошунанын эки кабаттуу кирпичтен курулушу дагы жүрүп жатат. Ушул ориентирди алып келе бересиздер. Беш Күнгөйдөн өтүп эле, Таш Мойнок айылынын кире беришинен, дүкөндүн жанынан оң тарапты көздөй бурулуп, 400 метр жүрөсүздөр. Навигатор менен издесеңиздер, Здоровый труд, Таш Мойнок айылы, көчөсү Здоровый труд, 18 деп эле издеп, ушул даректин өзүнө келсеңиздер болот. Биз кызматта болдук, тез чалып сүйлөшүп коюңуздар.